Шайра Кучкарова укук коргоочулардын колдоосуна муктаж. Жолдошу менен эки ажырым жолго түшкөн. Азыр апасы жана үч кичине баласы менен жашайт. Апасы дагы оорудан улам баса албай калганын айтты. Ошондуктан иштеп акча тапканы шарты жок. Балдарына мамлекеттен жүлөк пул алууга жаздырсам дейт. Азыр мамамдын папамдын 7000 Азыр атам менен апамдын 7000 сомдон пенсиясы бар, бирок апамдын дарыларына сарпталып, тиричиликке жетпей калат. Ошон үчүн пособие алганга жардам берсиңер деп келдим. Ordan berseler aşna hazır mama hakem etkendi pasabı geçiyor oradan bir kömek berseler lipke gen çıkan yere. Bir düğünü Kırgızstan hukuktuk kıymılının kengsesine kağırmanızdan sırtkarı başka jarandardağı yurizikalıq kengeş surap gelişken. Aralarında cumuşuna mıyzamsız aydılgandarı, joldoşu menen ajırashıp, baldarına aliment alalbagandar bar. Ayta tamko aliment jönündü. Misalı, çurkap çurkap jüre verip, koluna eşteki albayta takırında gelip, çi beçeri ayalı çi. Misal işten aydalıp atsa, aydaganda onu bir jalgız boy eneligini kolunda jaş baldarı bardığını mындай көңүл бурбайт да мисалы трудовой мамиледе ага карабайт. Ошолорду кошуш керек. Эмнеге аялдарга кичине жеңилдик жаратып бериш керек? Бүгүнкү башталган ишмерчен 5 майга чейин уланат. Тактап айтканда, бир дүйнө Кыргызстан укуктук кыймылы жана альтернатива борбору бир жума ачык эшиктер жумалыгын өткөрөт. Жумалык иштен мыйзамсыз бошотуу фактыларына, айлык майналардын төлөнбөй калышы жана эмгек укуктук чөйрөдө басмырлоонун өсүп кеткендигине коомчулуктун көңүлүн бурууга чакырат. Бизде консультация бекер. Абсолютно. Кандай иш, трудовой, семейный, уголовный айырмасы жок, бизде консультация бекер. Адамдын өзүнүн абалына карап, мүмкүнчүлүктөн жакыр болсо, то биз колдон келгенче акчасын албай эле жардам берүүгө аракет кылабыз. Бул жерде бизде адвокаттар көп. Кичине-кичине ар бирибиз бирине вклад кылсак, кичине жардам берип, ушундай бир нормалдуу бир иш болуп калат. Укук коргоочулар жумушуна мыйзамсыз айдалгандар, эмгек акысын ала албагандар негизинен аялдар болуп жаткан соң аларга жеңилдик берүү үчүн эмгек кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү керектигин айтты. Себеби аялдарды колдоо аркылуу балдарга толук кандуу кам көрүп, ар тараптуу билим алуусуна шарт түзүлөт. Жалгыз мать-одиночка деген болот. Мать-одиночка. Кимде несовершеннолетний бала бар, хотя бы где-то бир 12 жашка чейин, 16 жашка чейин, даже айта элек несовершеннолетний балдары болгон болсо, 2-3 балдары болгон болсо, хорошо, бир баланы карай алат. 2-ден көп бала болсо, увольнение 83-чү статья от 3 часа не муну болуш керек, не подлежит увольнение деп коюш керек. 2-ден. Белгиле кетсек, бир жума аралыгында юристтер бардык калуучуларга эмгек укуктарын коргоо жана сактоо эрежелери боюнча акысыз кеңеш беришет.